Жерде эми аксакал мен экем, ошон үчүн мен эле тилегин айтайын, анан батаны Мелис кудай берсин. Кыргызда салт көп, ошолордун ичинен бата берүү салты айрыкча маани берилет да. Ар кандай иш чара кыргызда бата менен жыйынтыкталат. Адегенде эл журтка берели, себеби эл аман болсо, эл катары эле биз аман болобуз, туурабы? Алакан жайып, жогору көтөрүп билекти, ар дайым бизге Кудайым берсин тилекти. Элибиз аман болсун, барчылык заман болсун, журтубуз эсен болсун, жакшылык нечен болсун. Эл башыбыз зирек болсун, элине тирек болсун, журт башыбыз калыс болсун, жерин саткандан алыс болсун. Козголоңдуу окуялар болбосун, Жараткан өзү коргосун. Аксакалдуу карыяларыбыз салттуу, ак элечек энелерибиз нарктуу, нары барктуу, эр жигиттерибиз мекенчил, намыскөй, кайраттуу, кыз келиндерибиз илберинки, ыймандуу, наристелерибиз өмүрлүү болсун. Калкыбыздын саны өссүн, кыркырда мал өссүн, баккан мал семиз, алган төл эгиз, айдаган аштык тегиз болсун. Элибизде бүгүнкүдөй той тамаша көп болсун, төгөрөгү төп болсун. Казанда эт кайнасын, дасторкондо дүйүм тамак жайнасын. Наның болсун, бал кошкон кыпкызыл чайың болсун, илгеркидей бөөндө карында сактаган сары майың болсун. Анан жаштарыбыздын арасында мигрант деген сөз таптакыр жоюлуп, унутулуп, өзүбүздө дагы кичи чоң ишканалар салынып, ошол жаштарыбыз үчүн иштөөчү жайы дайын болсун. Омин. Бул эл журтка берилген бата. Эми эки жашка. Эки жаштын ден соолугу чың болсун, баскан турганы тың болсун, жүздөрү нурлуу болсун, жүргөн жерлери гүлдүү болсун, өңдөрү бозорбой кызыл болсун, өмүрлөрү узун болсун, жасап жеген тамагы таттуу болсун, бирге жашаган өмүрү шаттуу болсун. Чубатып тапсын уул кызды, кубантып эли журтубузду. Ата энесинин жолун жолдоп, ушул баш кошуп жаткан эки жаштагы перзенттин колу узарсын, дөөлөттөн бети кызарсын. Ата энелери улгайган чакта ушул азыр өстүрүп аткан балдары той өткөрүп атышат. Баладан эч нерсени аябайбыз. Ошо балдарыбыз, неберелерибиз, чеберелерибиз бизге бактылуу, дөөлөттүү карылыкты бере турган балдардан болсун. Ушул балдардын, жаштардын Аллахым жүрөгүн ыйманга толтурсун, жүзүнө нур берсин, көзүнө мээрим берсин, башына акыл, денесине күч кубат берсин, өмүрүнө береке берсин.